Camp Quick Flight flight in 2 minutes. Илгери өткөн бир заманда кыргыздар Нэсейде жашап жүргөн кезде аларды акылман Умай эне баштап келген. Умайыны кыргыздарды кан төгүүдөн, зордук зомбулуктан нече жыл сактап келген. Жоо халк менен тил табышып, урмат, ынтымак, сабырды үйрөтүп келген. Бирок анын агасы теңир кура албай, өзү бийликтенсеп, бир күн Умайга кол салган. Ошондон тартып, Теңирхан бүткүл кыз уруусунан корккон. Алар бир кыз 3 жашка толгондо кулагын тешип, сөйкө салгыла деп буйрук берген. Нечен кылымдар бою кыргыздар салтка ула теңирдин сөзүн угуп кыздарга курс мамиле көрсөтүп келишкен.